Кыргыз тили кылымдарды карыткан, эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан. Урматтуу кыргыз элим, кыргыз тил майрамыңыздар кут болсун! Эне тилим, карегим, сен да менин дарегим. Сен турганда мен бармын, сен турганда бар элим. Ассалому алейкум, майрамыңыздар менен, кыргыз тил майрамыңыздар менен! Рахмат, рахмат. Бизде азыр ушундай оюн жүргүзүп атабыз. Кыргыз тил майрамына карата бир макал айтабыз. Эгер уланткан болсоңуздар, сиздердин столуңуздарга бир белек беребиз. Ааламдын көркүн көз ачат, ааламдын көркүн көз ачат, адамдын көркүн сөз ачат. Азаматсыз эже, сиздин белегиңиз. Барбол. Барбол фирмасынан. Рахмат. Тамагыңыз даамдуу болсун, эже. Рахмат, рахмат. Бул сиздерге десерт болду биздин компаниябыздын атынан. Рахмат, рахмат. Тамагыңыз даамдуу болсун! Кыргыз тил майрамына карата бизде Барбол компаниясынан белектерибиз бар. Биз азыр бир макал айтабыз. Эгер туура тапкан болсоңуздар, сиздердин столуңуздарга белек беребиз. Ааламдын көркүн көз ачат. Макалды улантсаңыздар, белек беребиз. Азыр ой башка жакта болуп калып да, сразу айтып берет. Адамдын көркүн эмне ачат? Көз ачат, жүз. Адамдын көркүн көз ачат. Сиз айттыңыз го баягы. Адамдын көркүн. Адамдын көркүн жүз ачат, тилдин көркүн сөз ачат. Саламатсыздарбы, тил майрамыңыздар менен! Бир суроо айтабыз, макал оңой эле. Эгер тапкан болсоңуздар, бизден таттуу пряниктерди белекке беребиз сиздерге. Ааламдын көркүн сөз ачат. Адамдын көркүн көз ачат. Азаматсыз. Ааламдын көркүн көз ачат, адамдын көркүн сөз ачат. Мына бизден сиздерге белек. Майрамыңыздар менен, саламаттаңыздар! Ааламдын көркүн көз ачат. Ненин көркүн эни ачат, ушундай эле. Ошо улантыңызчы. Адамды даңазалаганда сөз. Макалдын экинчиси эмне? Тузакка алып барган сөз. Дагы вариантың барбы? Жок. Макул, ишиңе ийгилик. Да, дурустан эле келди. Оңой эле. Адамды даңазалаганда сөз. Экинчиси эмне? Саламатсыз, эже, бир минут. Бир макал айтам, эгер уланткан болсоңуз, тил майрамына карата белек берем, эже. Оңой эле макал. Жок, кечиресиз, макал билбейм. Адамды даңазалагандагы сөз. Адамды даңазалагандагы сөз. Экинчиси эмне? Экинчиси эмне? Подсказка берейин. Адамды даңазалагандагы сөз, кайра эле адамды жок кылгандагы сөз. Жакындашың дагы. Маскаралагандагы сөз, э? Кандай экен, толук айтып койсоң? Адамды даңазалагандагы сөз, адамды маскаралагандагы сөз. Азаматсың. Жеңип алдың. Сенде белегиң. Барболдон вафельные розы деген печенье сага белек, э? Майрам менен. Рахмат. Майрамга карата бир макал айтам, эгер туура тапсаңыз, мына мага сизге белек болсун. Адамды даңазалагандагы сөз. Аракет кылып көрбөйсүзбү? Жок. Адам сөзгө байланат, айбан. Адам сөзгө байланат. Айбан чөпкө байланат. Айбан чөпкө байланат. Азаматсыз, майрамыңыз кут болсун. Адамдын көркүн эмне ачат экен? Сөз ачат. Азаматсыз, мына белек сизге болсун. Көз ачат. Адамдын көркүн сөз ачат, а? Азаматсыздар. Молодцы. Белегиңиздер кут болсун, а? Аш болсун. Барболдун таттууларынан. Чай дос деген сөздү билесиздерби? Чай дос, чай дос. Кыргыз тил майрамы менен. Азыр суроо болот. Кыргыз тилинде унутулуп бараткан сөздөрдүн бири «чай дос» деген. Биз дагы айтып турат, бул буюм. Чай дос деген буюм э? Билбейт экенмин. Унутулуп баратат, бирок биз колдонобуз негизи. Чай дос. Мындай досуңду ар дайым чайга чакырам деп турган досуң? Жок, бул буюм. Буюмбу? Чай дос. Чайник. Зататуш, сынатуш эмне экенин берсеңиз, ошону билебиз. Өзү негизи бул чайник, бирок азыркы биз чайник деп атап атабыз, бирок чай кайнатуучу же идиш болуп айтылат да. Тефаль катары азыр колдонуп атабыз го, бирок эскиси чай дос деп аталган экен. Сиз тапканыңыз үчүн сизге бул бар болгон белек болсун. Таттуу болсун. Акыл ийгилик сиздерге. Кубанычыңыз сиздерге да ийгилик. Кыргыз тил майрамын дайым жалпы. Зат атоош деген эмне? Заттын атын билдирип, ким, эмне деген суроолорго жооп берет. Азамат. Кечке окуш окшойсуз? Дароо эле таптыңыз, азамат. Рахмат. Майрамыңыз менен. Саламатсыңар, достор. Кыргыз тил майрамы менен баарыңарды куттуктайм. Азыр менде бир белек бар. Бөлүшүп жеп аласыңар дейм. Биринчи мындай шарты: эгер мен макал айтам, силер туура таап алган болсоңор, берем ошол адамга мына печеньяларды, орешки печеньяларын. Даярсыңарбы? Ооба. Ааламдын көркүн көз ачат. Адамдын көркүн сөз ачат. Бешке окугандарбы? Азыр билебиз анда. Сынатоош деген эмне? Кандай деген суроого жооп берет? Кимге берем азыр? Оор айтып койдум. Өңү түсүн билдирет. Кандай деген суроого жооп берет? Азаматсыңар, бөлүшүп жейсиңер анда. Барыңар жибер. Эл жигиттер, жакшы окугула. Бая эле студенттерге келбей атса, Нуржигит, а? Бат эле табат экен да, паркта бекер эле кыйналып жүрө бериппиз. Адамдын көркүн сөз ачат. Уландысын айтыңыздар. Неме айтасыз? Адам. Адамдын көркүн сөз ачат. Зайка. Билбейсиздерби? Айтып кетейин да жообун. Ааламдын көркүн көз ачат, э? Нерсе кылгандагы сөз болуп саналат да. Байдылдашканда коетун сөзү бар. Уй мөөрөйт уйдун тилинде, кой мөөрөйт койдун тилинде. Уй менен койго жетпедик, улуттук тилди билүүдө деген. Азамат. Макалын улантыш керек болду. Керек болсун баарыңыздар. Бирге болсун. Бирге болсун. Бүгүн 23-сентябрь Кыргыз тил майрамы да. Кыргыз тил майрамы болуп атат. Акылбек мырзага бир суроо бар эле. Бир макал айтам, Акылбек. Туура тапкан болсоңуз, мына белек сизге, Барбол компаниясынан. Мына мен алып тура берейин, табам да бар дейт. Болду. Кантип бересиң аны? Табабыз чогуу. Мындай суроо. Ааламдын көркүн көз ачат. Улантыңыз макалын. Адамдын көркүн сөз ачат. Сөз. Адамдын көркүн сөз ачат. Сөз ачат. Азаматсыз. Тура эле кармапсыз. Красавчик. Ач энди. Тапкан бирөө сурайынчы. Ооба, баса сен дагы тапчы, мен го таптым. Өзүмүн столумду өзүмө бердим. Мен дагы бир белек сизгечи, баяма таксыр. Мындай суроо сизге жеңил эле. Жаш балдар азыр балдар адамды даңазалагандагы тил. Дальше. Улантыш керек, а? Адамды даңазалаган деле тил, жамандаган деле тил, дагы эмне какшаткан тил, адамды ушундай бир жерге урган тамшанткан тил, дагы эмне кылса болот? Жан дүйнөсүн эргиткен тил. Кыскасы, тил менен көп нерсе кылса болот. Негизи маанилерин туура эле айттыңыз. Даңазалаганда тил, тарпын чыгарганда тил деген макал бар экен бизде кыргызда. Бирок негизи туура эле айттыңыздар, азаматсыздар. Элиңиздер кут болсун. Майрамыңыздар менен. Рахмат, сиздердин да байрамыңыздар менен. Мына эми мынадан баарыбыз даамсыз алла. Байрамыңар менен. Суусу жокпу да? Азыр суу чыгарбайт да. Барбол, бирок кыйын компания зор. Барбол али кандид. Аке, сизге эски кыргызда унутулуп бараткан сөздөрдөн айтайлы. Өтүнүч. Чал бар дегенди билесизби? Чал бар деген сөз. Чалбар. Чалбар деген эски эмелерден угуп калсаңыз керек же чоң аталардан илгери айтылчу. Мисалы үчүн, шымдардын түрлөрүн айтылат да. Мисалы, Кайсы шымдар? илгери манастарда, мисалы, баягындай териден жасалган кандагай деп койгон, чалбар деп койгон. Мага историяны айт. Болду, ака. Азаматсыз. Сонун, азамат, майрамыңыз менен! Майрамыңыз менен! Биздин компания атынан сизге Татуу деле. сгущенкасы менен. Азаматсыз. Кудай өмүрүңөр узун болсун, а? Айтканыңыз Эмне тилесеңер, тилек максат бактылуу кыздар, балдар, өмүрүңөр узун болсун. Амин, айтканыңыз келсин, эжеке.